Азыр мен силерге эч ким биле элек жакшы вариантты көрсөтөмүн. Биз азыр Ош шаарынын Жапалактын Мээркан айылында турабыз. Мына ушул менин жанымда турган жакшынакай болгон чек, жалпы аянты 6 сотик. Баасына келе турган болсок, 2 миллион 200 миң сом, бир аз кем бар, сүйлөшүү жолу бар. Туугандар, эми чектин чек аралары такталган, өздөрү көргөндөй эле документтери бар. Мына элдер үй салып жашап атат. Сизге дагы бул чек жаккан болсо, сатып аласыз, сразу үй салып жашап баштайсыз. Караңыздар, мына ушул жерде эки бөлмөлүү кичинекей болгон временкасы бар экен. Керектүү таштарын, шипыр, жыгачтарын аласыз дагы, керексизин сарт сүрдүрүп туруп жайып таштасаңыз болот экен. Ээсинин айтымы боюнча, мына ушул жерге суулар келиптир, светтер келиптир, жашоого ыңгайлуу экен. Жакшы жерине келе турган болсок, мектеп менен балдар бакчадагы мына ушул жерге бир 10 мүнөткө жетпей жетип барат экенсиздер. Документтери тактана. Кимде ким Ош шаарынын Жапалактын Мээркан айылынан ушундай жакшынакай жерден 6 сотик чек издеп жүргөн болсоңуздар, сиздер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Эң биринчилерден болуп жакшы вариантты мына биз сиздерге көрсөтүп берип атабыз. Сиздер Охо KG каналына катталыңыздар, биз сиздерге Кыргызстандагы жагымдуу жарнамалар менен бөлүшөбүз. Сатылып жаткан чектин адресин кантип таап келебиз десеңиздер, Ош шаарында Западный кругтан машина базарды көздөп келе жатканда, мына ушул жерде биринчи светофор бар, туугандар. Ушул жерден солго бурулганда Бирлешкен, билесиздер, э? Мына аркадан түп түзө ушул асфальт жол менен сиздер примерно сатып жаткан жерге 10 мүнөттө жетип барат экенсиздер. Ориентирлар боюнча Мээркан айылындагы жаңы курулган мечитти алып туруп келе бересиздер. Достор, видеону максимально, кимде ким чек алам деп аткан болсоңуздар, достор менен бөлүшүп коюңуздар.